Кабырга плов. Кабырга плов? Койдун кабыргасынын ичинде плов. Жаңы тамак, э? Жаңы тамак. Лазер. А ичинечи эмне? Ташкентский лазер. Ташкентский лазер. Ачылыш, ачылыш. Жаңы тамактын ачылышы. Сымылда деп союп атасыңбы же жөн уруп атасың? Койду жирик. Кол чап, колдоп коюш. Ачылыш менен. Красавчик. Тоскон чайканасында биринчи биздин шеф повардан жаңы тамак, мындай тамак биринчи жолу биздин гана чайканада, биздин коноктор үчүн гана даярдалат. Эми пловду, ашты биз жөн гана баспастан, мына ушинтип койдун кабыргаларын алдына катып, эң даамдуу кылып атайын тышталган кабыргаларга салып атабыз. Ошол эле учурда устуканыңыз да бар, нарындыкча, түштүктүкчүдө ашыңыз да бар. Эки жак тең таарынбайт. Күнүгө чай ичип турсак экен, э? Айтпаңыз, мына шеф. Курдак постоянно плов жейбиз. А курдак жей керек. Кабыргадан. 14 болгондо 24. Анда 24 киши менен, бул бир табак менен 24 кишини чакырсаң болот. 24 кишини чакырса болот экен да. Кудак. Так, бысымылда, биз бул тамакты биринчи жолу биз азыр дегустация кылып атабыз, буюрса. Андан кийин анан биз жеп бүткөндөн анан эл менен, мен могу туугандар менен бүт баарына байланышам. Инстаграмдагы досторум менен, бүт туугандар менен баарын байланышам. Чындыгында бул тамактын эң ачылышы жок жана айрыкча куда тоскондор, неме түштөндүргөн шернелештер. Кабыргадай жакын, кабыргадай бекем дос бололу деп. Вот ушуну. Кабырга тартып. Сонун экен. Кабыргадай дос болбойт, кабыргадай аял болот. Баягы. Целый кабыргада бул жерде 24 кабырга бар. Бул жерде 8 килограмм эт бар общий и 2 килограмм күрүч. 2 килограмм? 2 килограмм күрүч и 8 килограмм эт бар. Могу 5 саат мариновать этилет, ошон үчүн сырты эмеңер аябай закуска менен аябай Муну сонун. бир күн, 2 күн мурун заказ бериш керек экен. Жок, 2 күн.